Тажикстандан келген баткендик студенттердин 4-үнөн коронавирус аныкталды. Бул тууралуу өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, кошуна Тажикстанда кооптуу илдеттин жайылышынан улам мекенине кайткан кыргызстандыктар көбөйдү. Бүгүнкү күнгө Баткен облусуна жалпы 27 студент келген. Алардын баары чек ара көзөмөлдөп өткөрүү бекетинен текшерилип, обсервацияга жаткырылган. Алар жакындары менен байланышта болгон эмес. Бүгүнкү күндө алардын ичинен 4 студенттен коронавирус аныкталып, ооруканага жаткырылды. Учурда Баткен облусу менен Тажикстан Республикасынын чектеш аймактарында чек ара, автожол көзөмөлдөп өткөрүү бекеттери жана санитардык карантиндик көзөмөл посттор күчөтүлгөн тартипте иш алып барууда. Ошондой эле чек аралаш аймакта калк жыш жайгашкан айылдарда көзөмөл күчөтүлүп, түшүндүрүү иштери жүрүп жатат. Бул илдет менен күрөшүүдө Кыргызстандын Баткен, Тажикстандын Солти облустарынын жергиликтүү бийлик органдары, ички иштер органдары, чек арачылар жана башка тийиштүү органдар биргеликте иш алып барууда.